Ассалому алейкум, урматтуу «Чыңгыз Шер» Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Москвада жумуш издеген, автобуска жумуш издеген мекендештер үчүн бул видео, кабыл алып коюңуздар. Мына, Чыңгыз, дагы бир водитель келатат. Автобустар мынакей, бүт баардыгы ушундай жаңы автобустар. Мына общага, ушундай общагалар жатат, жатаканалар төлөнөт полностью, зарплатасы 60 миңге чейин. Чыңгыз, мына биздин парктын машиналары, ушулар рабочийлер ташыйбыз. Мына водительдер, пазик, мына дэу, пазик, дизель, бензин, любойуна, каалаганына. Жаңы маршруттар келип атат. Водительдер болсо, кабарлашып кой, алло, эле деп кой. Мына ушу киши Жалал Абадтан болуп атат. Бизде Абдыкайым аканын тааныштары экен. Ушу сенин Ютубтан каналыңан көрүп келип, ишке кирип иштеп атат мына киши. Ишиңиз кандай, жагып атабы, ака? Кудайга шүгүр, жакшы, рахмат. Чыңгыз Шерге рахмат, Мырза рахмат. Мына 3 ай болуп калды, иштеп атабыз. Айлыктар убагында эле алып атасызбы? Айлык өз убагында, жатакана бекер. Ана.